Ассалому алейкум, урматтуу Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу Москвада эмгектенип жаткан агаларым, инилерим, саламатсыздарбы? Видеого максималдуу түрдө группалар менен бөлүшүп, жакшы комментарий жаза кетиңиздер. Мына, Кадам Москва дүкөнү. Буга чейин тартканда жолдон кийимдер келатат деп айттык элек. Буюрса, аябай көп кийимдер келди. Келип эле калбастан, арзандатуу башталды дагы. Мекендештер, мен сиздерге адрести айтып коеюн. Мына, Кузьминкинин жетинчи выходунан чыгып, 150 метрдей эле басканда, оңдо мына жерде 1001 тур, текстиль деп турат, Вайлдберриз деп турат, Яндекс Маркет дейт, Озон. Могу жерде плов центр бар, чай пай ичкенче дегендей. Могу жер парковкалар. Бул жердин иштөө убактысы 10дон 10го чейин. Доставкалар дагы бар. Бул жагына дагы койсоңуздар боло берет. Толук маалыматты өздөрү айтсын. Андыктан акыркы мүнөттөргө чейин биз менен чогуу болуп, группалар менен бөлүшүп, жакшы комментарий жазып, каналга катталып кетиңиздер. Ассалому алейкум, Москва шаарынан мекендештер! Кадам Москва кийим дүкөнүбүздөгү болуп жаткан акция дагы да болсо суранычтар боюнча уланууда. Мурунку видеодо айтканбыз, жаңыдан кийимдер келип атат деп. Мына, ушул кийимдер келген, даяр илип койгонбуз. Бир эле бул кийимдер эмес, жолдо дагы буюрса кийимдердин түрлөрү келип атат. Андыктан видеолорду акырына чейин калтырбай көрүп, биздин акцияга жетишип калыңыздар. Мен сиздерге азыр бүт баарын подробно көргөзүп берем, кандай кийимдер келген, кандай акция болуп жатат. Шымдардан баштайлы. Мондогон полуклассический шымдар, итальянский модельдеги, жылуу, өзүңүздөр келип көрсөңүздөр болот. Материалдары эч нерсе болбойт, качествосу аябай жакшы. Кашмир материалдан бар, түрдүү калың материалдагылар, жука материалдагылар. Негизги баалары 2600 рубльдан 3200 рубльга чейин сатылган. Азыркы учурда скидка менен булар болгону 1590 рубльдан. Көрсөңүздөр, түрлөрү бар, расцветкалары бар. Бул жакта дагы молодежный модельде, ошондой эле чоңураак байкелер кие турган модельдер дагы, фасондор дагы, түрлөрү бар. Бул жакта мындай болгон түстөрү дагы бар. Көрсөңүздөр, бир нече түрлөрү, модельдери, фасондору, артында резинкалар менен удобный кийимдердин катарында. Так, андан сырткары бул жакта безрукавкалар, өткөнкү видеодо дагы көрсөтүлгөн булар. Мындай болгон безрукавкалар 2700 рубльдан сатылган, азыр болсо булар болгону 1490 рубльдан болот. Жылуу, көрсөңүздөр болот өзүңүздөр келип. Ошондой эле зип худилер, однотонный, көпчүлүгү сүйгөн черный цвети дагы бар, серый цвети дагы бар. Булардын баардык размерлери азыркы учурда эки дүкөнүбүздө тең наличие бар. Размерлери Скдан XLга чейин барат. Булардын негизги баалары 2000 рубльдан сатылган, азыркы учурда скидка менен, көрүп жатканыңыздардай, 1200 рубль болот. Ошондой эле, так, суукта үшүп жаткан болсоңуздар, мындай болгон термобельелор бизге жаңыдан келген, өткөнкүсүндө келген товарлардан сырткары дагы. Булардын негизги баалары 1900 рубльдан сатылган болсо, азыркы учурда скидка менен 990 рубльдан. Ошондой эле водолазкалар, көпчүлүгү сураган однотонный водолазкалар, полуклассический кийимдер менен кийгени удобный деп. Буларды безрукавка менен жазында дагы кийсеңиздер болот. Азыр болсо курткалардын ичинен эң удобный кийимдердин катарында. Булардын негизги баалары тоже 1900 рубльдан сатылган, азыркы учурда скидка менен, көрдүңүздөрдөй, 990 рубльдан болот. Андан сырткары мындай болгон водолазкалардын дагы түрлөрү. Мойну узун водолазка кийбейм дегендер үчүн мындай болгон полуворотниктер дагы бар, мындай мойнуңузду жаап турганы. Бир нече расцветкалар бар булардын дагы. Негизги баалары булар дагы 1900 рубльдан сатылган, азыркы учурда скидка менен болгону 990 рубльдан. Бир эле алар эмес, мындай болгон комбинированный түрлүү түстөгү водолазкалар дагы бар. Андан сырткары джинсылар бизге жаңыдан келген. Өткөнкү видеодо айтканда, көргөзгөндө джинсылар бир аз азыраак болчу. Андан кийин жаңы поступление болгондо джинсыларын көрүп жатканыңыздардай түрлөрү келген. Бул жакта бүт толо. Мына, өйдөдө турган джинсылардын бүт баары болгону 1490 рубльдан. Булардын негизги баалары 2700 рубльдан сатылган. Көргөнүңүздөрдөй, бир нече расцветкалары бар булардын дагы. Өйдөгө бир аз гана илип койгонбуз. Бул жакта түрлөрү, фасондору, мындай расцветкалар дагы толтура, көрсөңүздөр болот. Андан сырткары бир эле джинсылар же болбосо полуклассический шымдар эмес, мындай болгон спортивный, пол классика, пол спортивный кеткен вельветовый материалда. Вельветовый материал көпчүлүгү билет, өзү материал жакшы материал, мындай түлөбөйт дагы, өң да өчпөйт, чоюлуп дагы кетпейт, сонун материалда да. Фасондору дагы мындай болгон жаңылар дагы келген, түрдүү расцветкада булар дагы. Спортивный шымдар 2900 рубльдан сатылган булар, азыркы учурда скидка менен болгону 1490 рубльдан. Ошондой эле свитшоттор, өткөндө дагы көргөзө кеткем, размерлери бар азыркы учурда, көрүп жатканыңыздардай, бир нече расцветкалар менен. Ичи начес эмес, трикотаж, двухниткадан. Негизги баалары 2300 рубльдан сатылган, азыркы учурда скидка менен 1490 рубльдан болот. Ошондой эле ползамокторду сурагандар үчүн мындай болгон үч расцветкада, негизги баалары 2500 рубльдан сатылган. Ичи начёс эмес, жукараак. Кийимдердин, курткалардын ичинен кийгени же болбосо жазындасы кийгени да, жазгы сезонго дагы жакшы. Булардын баалары дагы 1490 рубльдан болот. Ошондой эле өткөндө көргөзгөндөй, бул жакта худилердин бүт баары 2500, 3200 рубльдан болгон худилер, толстовкалар. Размерлери мкдан 4XLга чейин барат. Булардын негизги баалары ошо 2500дөн 3200, 3500гө чейин болгон, азыркы учурда скидка менен 1490 рубльдан. А бул жакта болсо начёсу жок, жукарактары бар, 1990 рубльдан. Булар дагы 2500дөн 3000ге чейин барат. Бир эле бул худилер эмес, ой, артында турган худилердин бүт баары болгону 1490 рубльдан болот. Бул жакта көрсөңүздөр, бир нече расцветкалары, бир нече түрлөрү бар. Көпчүлүгү сүйгөн Лининг фирмасынын мындай болгон үч расцветкадагы худилери, толстовкалар капюшонкалары менен. Негизги баалары 2900 рубльдан сатылган, азыркы учурда скидка менен 1490 рубльдан болот. Үстүдөгү худилер дагы жаңыдан өткөндө товарлар келгенде моундай түрлөрү келген, расцветкалары менен. Размерлери дагы мкдан 4XLга чейин азыркы учурда баардыгы бар. Ошондой эле двойкалар, кечээги күнү бизге жаңыдан келген двойкалардын катарында булар дагы түрдүү расцветкалар бар. Бул жакта дагы артында көрсөңүздөр, 4400 рубльдан сатылган булар, азыркы учурда скидка боюнча 2790 рубльдан болот. Тандаган двойкаңыз 2790 рубльдан. Бул жакта дагы худилер ошондой эле мындай болгон замочкасы менен болгон зип худилер, алдыңыздарды ачып кийгени удобный, жана ысып кеткенде чечип коюш керек деген худилер. Көбүнчө байкелер көбү ушундай нерсени сурашат да, мына алдында замочкасы бар жемпирлер барбы дешипчи, что ысып кеткенде чечип кое турган деп. Көпчүлүгү сүйгөн Лининг фирмасы. Так, өйдөдө дагы мындай болгон флисовый материал дагы эң жакшы. Монун флисовый эч нерсе болбойт, өзүңүздөр дагы билесиздер, жылуу, түлөбөйт да, өңү дагы өчпөйт. Ошондой эле двойкалар 2790 рубльдан. Бул жакта дагы двойка бар, булар 3900 рубльдан сатылган, азыркы учурда скидка менен 2790 рубль болот. Андан сырткары курткалар, бул жакта ползамокторду дагы көргөзө кетейин бир сыйра. Көпчүлүгү быйылкы хит сезон, хит продаж деп буга чейин да айткан. Мындай болгон размерлери азыр XLден жогору калды. Булардын баалары 3200дөн сатылган, азыркы учурда 1590 рубльдан болот. Түрлөрү дагы келген, ошондой эле жаңы поступленияда мондойлор дагы келген. Ичи башкача материалда, сырты болсо флисовый, эч нерсе болбойт, түлөбөйт дагы, өңү дагы өчпөйт, жылуу. Машина айдаганда кие турган болсоңуз, эң удобный кийимдердин катарында. Так, курткалар, бул жакта узун курткалар, көрүп жатканыңыздардай, термо курткалар. Булар 5900 рубльдан сатылган, азыркы учурда скидка менен булар дагы болгону 2490 рубльдан. 50% эмес, почти 65-70% дагы болуп кетет скидка менен. Барашкалар, өткөндө көргөзгөнмүн, двусторонний мындай болгон барашкалар, булар 4500дөн сатылган. Эки жагы менен тең кие берсеңиз болот, жан жагында, бул жагы менен же болбосо мындай барашка жагы менен. Мондой болгондор түрлөрү келген булардын дагы, барашкалардын расцветкалары менен түрдүү. Булардын баалары 3900, 3600 рубльдан сатылган, азыркы учурда скидка менен булар дагы болгону 2490 рубльдан. Курткалардын жаңыдан түрлөрү келген. Көпчүлүгү мондай курткалар бизге келип, мурун түгөнүп калган болчу, ушундайларды көп сурашкан да чоңураак байкелерде. Эмеси, материалы мокрый кожа, суу өткөрбөйт, суу жукпайт. Өзүңүздөр келсеңиздер болот, көрсөңүздөр. Рекламаларда да көргөзгөнбүз, суу куюп, что суу жукпайт экенин доказать этипчи. Мондой болгон түрлөрү келген, однотонный кием дегендер үчүн бул жакта дагы түрлөрү бар. Барашкалар келген, көргөндөй, мондой болгон курткалар. The North Face бизде ушул дагы эң көп сатылган куртка болду. Бизге азыркы учурда кайрадан размерлери менен бүт баары келди. МКдан 2XLга чейин азыркы учурда бүт баардык размерлери бар. Ошондой эле, так, бул жакта муну көргөзөйүн да. Могу курткалар дагы көпчүлүгү сураган, артында узору менен депчи. Булар дагы жаңы келген. Андан сырткары бул жакта дагы мондой куртка бар. Два в одном да, булар ичинде толстовкасы бар. Мунусу бөлүнөт отдельно, толстовкасы да башкача, сырты болсо ветровка болот, жазындасы кийгени. Экөөнү кошо турган болсоңуз, как обычно, куртка болот. Көргөнүңүздөрдөй, артында да мокрый кожадан, суу жукпай турган материалдан курткалардын түрлөрү. Андан сырткары могу курткалар дагы жаңыдан келген. Булардын артында дагы жеңилирээк, баллонный, жылуу мындай болгон курткалар, однотонный, полуклассика кете турган Лоро Пиананын курткалары. Азыркы мен көргөзгөн курткалар. Андан сырткары артында да обманка курткалар бар. Обманка курткалардын да түрлөрү келген. Бул жакта ичинде толстовка бардай көрүнөт, бирок толстовка жок, капюшонкасы менен мындай болгон, молодежный модельде, оверсайз кетет. Булардын баалары 4500 рубльдан сатылган. Азыркы учурда курткалардын бүт баары 2490 рубльдан. Мындай болгон однотонный курткалардын дагы түрлөрү келген. Так, моундай курткалардын түрлөрү, булардын жашыл анан коричневый болгон моундай расцветкалары келген. Артында дагы курткалардын түрлөрү бар. Бул жакта серый цвет, черный цвет, темно серый цвет, мындай болгон цветтери. Андан сырткары жаңы товарлардан бизге мындай болгон новый поступлениядан новинкалар дагы келди. Бомбер куртка десек болот. Бир жагы мындай шырылгандай болот, ич жагы болсо, ой, бул жагы ич жагы, бул жагы сырт жагы, двухсторонний, эки жагы менен тең кие бересиз. Хаки, черный, эки расцветкасы менен азыркы учурда биздин дүкөндөрүбүздө в наличии бар, баардык размерлери дагы бар. Андан сырткары мындай болгон курткалар дагы келген, көрсөңүздөр, обманка куртка тоже. Булардын азыр биздин дүкөндөрүбүздө төрт расцветкасы бар. Андан сырткары дагы пуховиктен мындай болгон курткалар келген, жукараак, жеңилирээк, бирок жылуу. Бул жакта курткалардын почти 50-60тан ашык түрү бар да азырчы. Ошондой эле обувьтар, өткөнкүсүндө айткандай эле, бул жакта көргөнүңүздөрдөй, 4500 рубльдан сатылган, 3500 рубльдан сатылган мындай болгон полуклассический бут кийимдер дагы бар, жылуу, ичин көрсөңүздөр болот, мех менен. Булар дагы 3800, а булар 5100дөн сатылган. Термо кроссовкилер, как обычно, бул жакта турган Найктардын бир гана бул жагы узунураак болгон, бийигирээги. Булар 5100дөн сатылган, азыркы учурда болгону 1990 рубльдан. Мындай болгон спортивный дагы, полуклассический кете турган обувьтар дагы 3750 рубльдан сатылган, азыркы учурда 1990 рубльдан. Ошондой эле жашы улуураак байкелер үчүн мындай болгон полуклассический сонун бут кийимдер дагы келген. Ичи болсо мех, жылуу, туфлилердин катарына да кирет. Ботинкалардын түрлөрү, турецкий мындай болгон бут кийимдер келген. Булардын баалары 6500, 4500 рубльдан. Бул дагы натуральный мех деп, натуральный замшевый материалдан деп айтканбыз. Булардын бүт баары 6500 рубльдан сатылган. Өйдөдөгүлөр 4500дөн 6500гө чейин, скидка менен 2990 рубль болот. Ошондой эле бул жакта көпчүлүгү сураган Рибук, там Колумбия, Найк, бүт баардык термокроссовкилер азыркы бул жакта боосу байланбай турган муну бар, тартып коесуз жөн эле. Мына ушул бут кийимдердин бүт баарына азыркы учурда скидкалар жүрүп жатат. Андан сырткары дагы бизден покупка кылганда бонус түшө турган дагы жаңы программа чыккан. Андыктан баарыңыздарды биздин дүкөндөрүбүздө күтөбүз. Мына ушул акциябыз бир гана бул жакта эмес, эки филиалыбызда тең уланат. Кадам Москва кийим дүкөндөрүбүз метро Кузьминки, улица Волгоградский проспект, 111 жана метро Бауманская, улица Спартаковская, 19, строение 3. Иштөө убактыларыбыз эртең мененки саат 10дон кечки саат 10го чейин. Эки дүкөнүбүздөн тең сиздер үчүн кызмат көргөзүүгө даярбыз. Андыктан биздин акция бүтүп калганга чейин эртерээк алып жетишип калыңыз. Толук маалыматты Диана карындашым айтты окшойт. Бул Кадам Москва дүкөнүндө өздөрүнүн алма, ушундай продуктовый дүкөнү дагы бар, өзүбүздүн алмалар бар. Бул жерде жайнамаз, желек, могу окшогон эрлер бар, калпактын түрлөрү, беш бумурак, финчоза, могу рис, эмне, ноокат, маш, кислап, сүмөлөк, ызы чуунун баары бар. Кыскасын айтканда, мекендештер, келип кийингенче продуктадан алып кетсеңиздер болот. Өзүнүн рулеттер, курдуктар, могу сүзмө, каймак, максым, могу гүлбото. Андан айтып коеюнчу, гүлботону издеген, гүлботонун сүйөрмандары, көрөрмандары дагы көп экен. Издегендерчи, окулоо, кыскасы, баардык нерсени тапканга болот. Жолдо дагы товарлар келатат, жетишесиздер. Андыктан чамданыңыздар, каналга катталып, группалар менен бөлүшө кетиңиздер. Рахмат, туугандар. Анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдар таппай аткандар болгон болсо, мен сүйүнөган номерлерин коюп коемун. До конца айдайт, кеңинен кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, сүйүн кирди чыкты деп.